Жашыл өнүгүү туруктуу келечектин маанилүү элементи жана Кыргызстан тышкы карызды жашыл экономикага алмаштыруу механизмин күчөтүүнү жана кеңейтүүнү илгерилетет. Бул тууралуу Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов Кытайдын Инчуан шаарында өткөн Кытай Борбор Азия 11-чи кызматташтык форумунда сөз сүйлөп жатып билдирген. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров бул багытта бардык эл аралык ареналарда жигердүү сунуштап келет. Мындай кадам күн санап жалпы планетанын жашоосуна коркунуч келтирип, учурдун эң кооптуу чакырыктарынын бири болгон климаттын өзгөрүшүн басаңдатат. Кыргызстан 3 эсе чакырык алдында турат. Бул өнүгүүгө инвестиция салуу, жакырчылыкты азайтуу жана климаттын өзгөрүшүнө адаптациялоо муктаждыгы менен көмүртек нейтралдуулугуна жетүү. Бул багыттардын ар бири биздин өлкө жана аялуу жамааттар үчүн климаттык туруктуулукту камсыз кылуу контекстинде өзгөчө каржылоону талап кылат. Кыргызстан жашыл экономикага карыз алмашуу механизмин күчөтүп жана бардык жерде жайылтууну сунуштайт. Бул аркылуу өнүгүп келе жаткан жана азыраак өнүккөн өлкөлөргө климаттын өзгөрүшүнө каршы биргелешип күрөшүүгө жардам болот деп эсептейбиз. Деги эле бул жатта Бириккен Улуттар Уюмунун өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдүн карыз жүгүн азайтуу зарылдыгы боюнча позициясы да бар. Дал ушул жол жоболорду өлкө өз пайдасына колдонушу зарыл дешет талдоочулар. Анан да береселерди жашыл акчага айландыруу үчүн тиешелүү долбоорлорду эл аралык стандарттарга шайкеш келтирүү керек. Ошол уюмдардын эрежелерин Кыргызстанга киргизиш керек. Анан Кыргызстандан ушул жумушту өткөрүш керек. Баягы мамлекеттик бир нече мыйзам чыгыш керек. Ал мыйзам боюнча баягы эмиссия болот па, CO2 эмиссиясы. Аны ченөө иштери мыйзам катары кириш керек. Ошол жабдыктардан маалыматты жыйнаган система, биртектүү электрондук система түзүлүш керек. Анан ошол отчетторду жанакындай эл аралык уюмдарга тапшырыш керек. Анан ошол отчет тапшырылгандан кийин аны баягы тышкы карызга же кайсы бир төлөмгө алмаштырса болот башка мамлекеттер менен соодалашып. Деги эле Кыргызстан жашыл өнүгүү принцибине негизденип, атүгүл 2050 жылга чейин көмүртек нейтралдуулугуна жетүү үчүн дымактуу максатты алдыга койгон. Ошондой эле дүйнөлүк деңгээлде тоолуу аймактарды өнүктүрүү боюнча 5 жылдык аракеттер программасында ишке ашырып келүүдө. Биздин Орто Азия региону өзүнүн баягы стабилдүүлүгүн, баягы ынтымактуулугун жана баягы тышкы инвесторлорго баягы шартты түзүп берип, баягы жакшы мамилесин көрсөтсө, ошондо бизге баягы көп узун жашыл акчаларды бурсак болот да. Ушул жашыл акчаларды эң биринчи биз тоолуу райондук болгондуктан, ушул тоону өнүктүрүү жана сактап калуу, мөңгүлөрдү сактап калуу. Мына ушул жаатка биз чоң көңүл бурушубуз керек да. Тышкы карызды жашыл долбоорго айлантуу жаатында алгач Германия үлгү көрсөтүп 15 миллион еврого чукул карызды конвертациялаган. Бул каражаттар өлкөнүн аймактарында жашаган тургундарга, негизинен калктын аярлуу катмарына ипотекалык насыя берүүгө багытталган. Акмарал Сабатар, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24.